Саламатсыздарбы? Эмне үчүн 100 балл жабыш керек? Буга чейин биз «100 балл жапкыла» деген тапшырма болчу эмес же «100 балл жапсаңар, мындай акция» деген болчу эмес. Болгону ким 100 балл жапса, ал биринчиден VIP консультант болот деген гана нерсе бар болчу. Эгерде ошо 100 баллды үч жолу көрсөтсө, три раза, үч жолу көрсөтсө, компанияга эки адам каттап берет деген гана акция бар болчу, деген гана ишенимдүү акция болчу да. 100 балл жапканда болгону VIP консультант, үч жолу көрсөткөндөн кийин эки адам каттап берет, андан кийинкисинде да очередь келгенде каттап берчү. Бул дагы эле ушул боюнча калды. Ким 100 баллдан жапса, уже VIP консультант болот. VIP консультанттын артыкчылыгы: ар бир каталогдо бир продукцияга 70% скидка болот жана пробниктерге 50% скидка болот. Мисалы, 30 сомдук, 40 сомдук пробниктер сиздерге 15 сомго, 20 сомго, 9 сомго, 10 сомго келиши мүмкүн. Ошондой эле каталогдор 33 сомго гана келип калат, эгерде дагы оптом кошумча алам десеңиздер. Мына бул 100 балл жапкандын биринчи артыкчылыгы, VIP консультантка тиешелүү акциялар же болбосо тиешелүү жеңилдетүүлөр. Баарыбыз жазып алабыз, болбосо жазып албасак, 100 баллдын артыкчылыктары өтө көп болуп, башыбыз айланып калып атат. Экинчи артыкчылыгы: ушул каталогдон баштап, 23-сентябрда башталды. Международный ассамблеядан кийин сонун акциялар жарыяланды именно 100 балл боюнча. Биринчисин жазыңыздар, VIP консультант болосуздар. Экинчисинде мен айырма болуш үчүн очередовать этейин цветтерди. Экинчи деп туруп жазыңыздар, экинчи. Биринчиси дагы улана берет да. Биринчи VIP консультант болосуздар обязательно. Экинчиден, эгерде ушул 100 баллды 8 каталог бою үзбөй 100 баллдан жапсаңыздар, бул лотерея эмес, бул акция, анда пылесос, 33 600 сомдук пылесос сизге 1 сомго келет. Бул акция ар бир 100 баллдан, сегиз жолу 100 баллдан жапкан адамга ошол пылесос келет. А эгерде сатып алам десеңиздер же сатып алуучулар бар болсо, кызыккандар болгон болсо, сизге 26 880 сомго келет. Бул сизге 341 балл берет. Мынакей, бул 100 баллдын экинчи артыкчылыгы. Демек, түшүндүңүздөр: сегиз жолу 100 баллдан жаап, болгону 1 сомго, 33 600 сомдук пылесосту болгону 1 сомго аласыздар. Эгерде заказ кылып калышса, анда сизге 26 880 сомго келет. Ортодо айырма акча сиздин чөнтөккө калат дагы, плюс 341 балл түшөт сизге. Эми үчүнчү артыкчылыгын айтайын 100 баллдын. Так, үчүнчү деп туруп жазабыз. Үчүнчү артыкчылыгы ошол ассамблеяда жарыяланды. Эгерде 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, мына ушу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 каталог ичинде ушунун мына 18-, ушул 2019-жылдын акыркы каталогу, бул 18-каталог. Ошол 18-каталогко чейин директор статусун ачыш керек. Ушул эле 100 баллды жабуу менен, 50 балл эмес, 100 балл жабуу менен директор статусун ачып, Аны биринчи каталогдо, экинчи каталогдо, үчүнчү каталогдо подтверждать этсеңиз, башкача айтканда, 3000 баллдан кем эмес жабасыздар командаңыздар менен, ошондо сиздерге төртүнчү каталогдо уже счетуңузга 100 000 сом, 100 000 сом бонус акча түшөт. Мына бул үчүнчү артыкчылыгы ушунда, түшүндүңүздөр. Мейли 15, мейли 16, мейли 17де директор статусун ачасыздар, жетишпей калдым дегенде 18де ачасыздар дагы, бир, эки, үч каталогдун ичинде подтверждать этишиңиз керек, что 3000 баллдан ылдый түшүп кетпешиңиз керек. Андан өйдө болуп, астыңыздан дагы бир директор чыгарып, старший директор болуп кетсеңиздер, андан да жакшы. Эң башкысы, 3000 баллдан ылдый түшпөш керек. Ошентип, мынакей, сиздер 100 000, 100 000 балл эмес, 100 000 сом сиздин ОС деген счетуңузга которулат. Же болбосо ИП ачып калсаңыз, ИП деген бул индивидуальный предприниматель деген деп өзүнчө документ ачасыздар дагы, бул жактан налог төлөнөт сиздин индивидуальный предприниматель болгонуңузга. Ошондой эле патент төлөйсүз, какой-то процент кетет, соцко да төлөйсүз. Анан сизге банковская карточка берилет. Мына ошол карточкадан акчаңыздарды снимать этип аласыздар. Андан ары кеттик, төртүнчү артыкчылыгы жазабыз. Төртүнчүсү кандай? Төртүнчүсү, так, төртүнчүсү: сиздер ушинтип 100 000 сомду алдыңыздар. Бул жерден сиз төрт жолу подтверждать этип атасыз, бир, эки, үч, төрт. Анан төртүнчү каталог, бешинчи каталог, алтынчы каталог, жетинчи каталог, сегизинчи каталог, сиз толук директор статусун жаптыңыз, званияны жаптыңыз. Бул учурда сизге плюс 60 000 сом дагы бонусный акча түшөт, бонус, так, сом бонус түшөт. Бул бар, бул мурда дагы болуп келген, азыр дагы бар. Еще сиз подтверждать эткенден кийин директор статусун, бешинчиден, аябай азыр катуу реклама болуп атат, баарыбыздын баргыбыз келип атат, себеби ушундай поездкада Италияда жүрүшөт, а бизди болсо, бешинчи, бизди Турция саякаты күтөт. Ушул уже сегиз жолу көрсөткөндөн кийин бизге Турцияга как бы путевка берилет. Жол кире баары бекер болот. Италияда кандай жүрүшсө, Турциядагы компаниянын атынан Турцияга бесплатная поездка. Мынакей, 100 баллдын артыкчылыгы ушулар болду. Бул компаниянын бизге жарыялап жаткан акциялары. Эми директордун жарыялап жаткан акциялары боюнча айта кетейин.